Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр. Уруксат болсо, 9-апрелге саат 8:00 болгон коронавирус боюнча өлкөдөгү абал боюнча маалымат берип кетейин. Бүгүнкү күндө жаңы 10 учур катталды. Бишкек шаарында 1, Ош областында 1, Ош шаарында 3, Жалал-Абад областында 5. Жалпысынан Кыргызстанда катталгандардын саны 280 жетти. Анын ичинен Жалал-Абад областында 86, Ош областында 98, Чүй областында 7, Баткен областында 4, Ош шаарында 36, Бишкек шаарында 36, Нарын областында 10, Ысык Көл областында 3. Тилекке каршы медициналык кызматкерлердин ичинен 34 учур, анын ичинен 2 жаңы учур катталды. Катталгандардын ичинен 147 аялдар, 133 эркектер. А жаңы катталган учурлардан 3 аял, 7 эркек. Жашына карай турган болсок, бизде 30 учур бул 15 жашка чейинки балдар, анын ичинен 2 1 жашка чейинки, 16 жаштан 19 жашка чейинкилер 11, 20 жаштан 35ке чейинки 71, 35 жаштан 55 жашка чейинкилер 101, 56'дан анан улгайгандар 67. Бүгүнкү күндө мына ооруканада жаткандар 246, анын ичинен оор абалда 10, 5 жандандыруу бөлүмүндө жатат. Бирөө Ноокат аймактык ооруканасында, 4 республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында. Изилдөөлөр боюнча анализдерге боюнча 5 февралдан баштап 20901 анализ алынган, анын ичинен 15117 анализ чыкты. Контактный адамдар боюнча бул жерде контактный адамдар, бул жерде биринчи категорияда 1058, экинчи категорияда 5210 контактный адамдар катталды. Анан обсервацияда жаткандар дагы бар. Эгерде биз учурлар тастыкталган болуп же экспресс лаборатория боюнча тастыктала турган болсо, аларды сразу эле биз изолировать этип, аларды бөлүп атабыз. Контактныйлардын боюнча жайылтуу боюнча иштер, эпидемиологиялык изилдөөлөр жүрүп жатат. Эң мүмкүн болсо расмий тилде. Доброе утро, уважаемые телезрители. Разрешите представить информацию на 9 апреля в 8 часов по коронавирусу республики. Зарегистрировано до 10 новых случаев, подтвержденных COVID-19. Из них города Бишкек 1 случай, в Ошской области 1, в городе Ош 3, в Жалал-Абадской области 5. В Кыргызстане всего подтвержденных случаев дошло до 280. Из них Жалал-Абадской области 86, Ошской области 98, Чуйской области 7, Баткенской области 4, город Ош и город Бишкек по 36, Нарынской области 10 и Сикульской области 3. К сожалению, медицинские работники 34 случая, из них 2 новых случая. Из зарегистрированных положительных случаев 147 женщина, 133 мужчина. Из новых случаев 3 женщины, 7 мужчин. Если посмотреть зарегистрированные случаи по возрасту, то дети в возрасте до 15 лет составили 30 случаев. Из них до 1 года 2 случая. От 16 до 19 лет 11 случаев. От 20 до 35 лет 71 случай. От 35 до 55 лет 101 случай. Свыше 56 лет 67 случаев. В сегодняшний день в стационаре лежат 246 пациентов. Из них 10 тяжелые, из них 5 больных находятся в отделении реанимации. 1 – Ноокатская территориальная больница, 4 – это Республиканская клиническая инфекционная больница. Всего поступило образцов на исследование с 5 февраля текущего года 20 901. Проведено исследование 15 117. Количество контактных лиц лабораторно подтвержденными больными составило 6268. Из них близкий контакт первой категории 1058, другие контакты второй категории 5210 больных.
Вот информация. Спасибо за внимание. Мадай Мусаевич, анда эгерде мүмкүн болсо, жанагы биздин коомдо көтөрүлүп аткан суроолор бар экен, ошондон мүмкүнчүлүктөн пайдаланып берип алалык. Мына баарыңызга белгилүү, кече түн бери эле ошо эмелерде интернет айнагында дагы бир мындай суроолор болот эле. Эмне үчүн жанагы тепловизорлор адамдын температурасын туура эмес көрсөтөт деген? Бул орчундуу маселе. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө тепловизорлор көбүнчө үйдүн ичинде, бөлмөнүн ичине эмеге туура келгенде бөлмөнүн ичинде көрүлө турган болгон. Анан кийин бул жерде суук температурада болсо, өзүнүн кичине болсо дагы так көрсөтпөй калган маселелер болду. Мына өзүңүздөр билесиздер, кече мына Кытайдын элчиси бизге гуманитардык жардам боюнча тепловизорлор келди. Биз аларды карадык. Бүгүнкү күндө биз алмаштырабыз тыштагы СКП-ларга. Ал жерде, бул жерде тыштагы эмелерге ошол жаңы чувствительности жогору тепловизорлорду беребиз. А калгандарын бардыгын эгер үйдүн ичинде боло турган болсо же бөлмөнүн ичинде боло турган болсо аларга алмаштырабыз. Бишкек шаарынын жанагы санэпидемстанциясынын кызматкерлери обсервацияда жатат. Алардын арасынан 6 кызматкер дагы ошо жуктуруп алган деген божомолдор болот. Анан мындай маалыматты эмне үчүн Саламаттык сактоо министрлиги жашырып жатышат деген да суроо болот. Бул жерде жашырып жаткан жок, туура айтасыздар. Бишкектик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунда 4 киши тастыкталды. 6 киши обсервацияда жатат. Калган контактта болгондордун бардыгын биз анализди өткөрдүк. Алардын анализи тастыкталбагандан кийин алар иштеп атат. Ошол бөлүмдөгү бардык катнашта болгондор, ошол жердеги кызматкерлер бардык обсервацияга алынды. Невозможно получить на дому помощь и консультации нужных специалистов, даже когда температура у детей. Скорая не приезжает, врачи на дом не приходят. Бул боюнча биз азыр мен тактап коеюн, бул боюнча факт менен берсе тез жардам бүгүнкү күндө мамлекеттик расмий тилде айтайын. Скорая сегодняшний день работает в обычном режиме. Действительно не хватает специалистов, потому что многие специалисты, они подключены мобильной бригады. Но это не говорит, что они не оказывают. Дайте конкретные факты, мы будем, значит, эту работу организовать. Скорая будет приезжать, скорая будет обслуживать и оказывать необходимую помощь. Новорожденные с тяжелыми диагнозами не могут быть проконсультированы в роддоме узкими специалистами, потому что у тех нет пропусков, и их получить и пациенты, которым нужно сделать обследование, МРТ и другие. Вы знаете, здесь то же самое, значит, в роддоме работают узкие специалисты по возможности, в плане того, чтобы они не могут быть консультированы. Давайте, у нас есть горячая линия по поводу пропусков. Мы полностью обеспечили пропусками, значит, наших специалистов-врачей и транспортом, где могут, значит, они могут где ближе к дому и, значит, приехать на работу организованном транспорте. Они работают. Если есть единичные случаи, давайте мы, значит, в рабочем порядке решим. Если нужно, мы отправим на дом специалистов. Жарандар кайсы бирдиктүү номерге чалыш керек? Так жана туура жоопторду алуу үчүн жана маселени чечүүсүнө жол берген. 118 бирдиктүү номер бар. Ага чалышсын. Ал жерде так жана консультацияны, кеңештерди ала алат. В больницах обслуживают только экстренных больных, а что делать тем, кому нужно уточнить диагноз для раннего выявления проблем со здоровьем? Здесь, понимаете, да, действительно, когда с момента наступления чрезвычайной ситуации мы плановых больных и плановые операции мы отложили, только оставили экстренные больные. Если нужно уточнение для раннего выявления, тоже пусть обращается 118, мы, значит, отправим, организуем необходимую, значит, консультацию, необходимую помощь. Медиктерди коргоочу кийимдер боюнча толук маалымат айта аласызбы? Канча запастары бар? Одноразовый, бир жолу пайдалануучу же көп жолу пайдалануучу? Канча убакта бир алмаштырыш керек?
Бұл жерде сіз тура айттыңыз, мына мен айтып кеттім, 34 медициналық қызметкер бүгінгі күнде тілекке қарсы тақталды деп. Бұл жерде бірінші уақытта бізде жетіспей қалды. Бүгінгі күнде гуманитарлық жардам менен мына келіп атады. Мен айтып кеттім, мына кечеле Қытай берді. Анан шығары бізге Өзбекстаннан келді гуманитарлық жардам. Бүгінгі күнде жетісті еле. Бірақ біз айтып отырмыз, маскаларды, бетқаптарды 3 сағаттың ішінде алмастырыш керек. Анан кейін бұл жерде разовый костюмдар бар. Разовый костюмдарды киріп шыққаннан кейін оларды тышташ керек, анан күйдіріш керек деп. Бұл жерде бүгінгі күнде біз индивидуальный қорғау қаражаттары менен қамсыз дап атабыз. Тура жер-жерлерде жетішпей жатат, бірақ бұл бойынша іштеп кече дағы керекті мұқтаждықтарды бардығын айттық. Ошол эле медиктерди коргоону күчөтүү боюнча кандай чаралар көрүлүүдө? Бул жерде мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүмдүн атынан, саламат сактоо министрлигинин атынан чоң ыраазычылык билдирип кетүүгө уруксат этиңиздер. Мына жергиликтүү бийликке мен тактап айта турган болсом, мисалы Жалал-Абадтын мына өкмөттүн Жалал-Абаддагы өкүлү 670 миң сом бул жана медиктерге кошумча жардам болсун деп, стимул болсун деп, ол 300 миң сом Сузактын санэпиднадзоруна, 300 миң сом Жалал-Абадтын, 70 миң сом областтык клиникалык борбордун жугуштуу оорулар медиктерине жардам көрсөттү. Мындан тышкары Ош шаарынын мэри мына 5 тонна унду медициналык кызматкерлер алсын деп, андан тышкары 600 даанада средство индивидуальной защиты алып берди, андан дагы кошумча жардам берем деп атат. Ош областынын өкмөттүн өкүлү 2 тонна Ош областтык клиникалык ооруканага ун, 200 литр май, 2 тонна картошка, ноокат, Карасуу райондорунда иштеген медиктерге жардам берди. Мындан дагы жардам болуп атат. Анан чыгары мен айтайын дегеним, мына эпидфондтон кошумча акча айлыгынан чыгары ошол иштеп аткан, ошол эпидемиолог алачакта иштеп аткан медициналык кызматкерлерине каралып, азырынча мына 8 апрелден баштап март айына төлөнө баштайт. Ошол эле маалда медицина кызматкерлеринин ысык тамак маселеси кандай чечилип жатат? Ачка иштеп жатышат деген маалымат канчалык деңгээлде чындык? Бул туура эмес маалымат. Бул жерде медицина кызматкерлеринин ушул түштүк тамакты уюштурдук. Бул жерде ооруканада иштеп аткандар барды, оорукананын өзүнүн администрациясы уюштурду. А СКПда иштегендерди биз уюштуруп, бул жерде өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жергиликтүү бийлик менен бул жерде түштүк тамакты бардыгын тамагын уюштуруп атат. Ошо коронавирус илдети менен күрөшүүдө жалпысынан канча медицина кызматкерлери иштеп жатышат? Бул жерде мен айта турган болсом, бул жерде медицина кызматкерлери өтө көп иштеп атат. Негизинен бул жерде бул инфекционисттер, анан кийин бизде мобильный бригадада иштеген эпидемиологтор, эң негизгиси бүгүнкү күндө коронавирус боюнча бардык эле медицина кызматкерлери бардык эле иштеп атат, өзүңүздөр билесиздер. Мындан тышкары эми эң негизги күч бүгүнкү күндө бул санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборлорунун кызматкерлерине жана инфекцияда иштеген ошол жердеги инфекциялык бөлүм жана инфекциялык ооруканаларга негизги күч келип атат. Ал эми өз каалоосу менен ооруу очогуна кетип жаткандардын саны канча болду? Негизи ушундай кызматкерлер барбы? Кызматкерлер бар, мына бригада иштеп атат. Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын кызматкерлери, кафедранын мугалимдери дагы мына каалоолорду уюштуруп, ошол боюнча мына түштүккө бригада барды, Жалал-Абадка, Ала Букага бригада барды, Ошко бригада барды. Азыр биз дагы түндүк жагынан дагы ошол жерде өз каалоосу менен иштейм дегендерди уюштуруп жөнөтүп жатабыз. В больницах обслуживают только экстренных больных, а что делать тем, кому нужно уточнить диагноз для раннего выявления проблем со здоровьем? Здесь я уже говорил, значит, да, действительно, экстренные больные в сегодняшний день в первую очередь нуждаются. Если кому-то нужно для раннего выявления проблем со здоровьем, они могут обратиться, мы организуем необходимую консультацию и медицинскую помощь. Почему не выдают продуктовый набор медработникам, кроме зарплаты, больше никаких стимулов? Я уже говорил, здесь продуктовый набор, то, что организовано местной властью. Кроме того, пользуясь моментом, я хочу благодарить многих депутатов.
предпринимателей, спонсоров, которые готовы оказать медицинскую помощь, кроме того, значит, продуктами. Я хотел бы отметить депутат Арапбаева Азамат Абдулладжановича, Примова Улан Бердибаевича, Нурматова Куанышбек Советовича и других депутатов, которые, значит, организовали продуктовый набор не только медицинским работникам, и населению, где они нуждаются. Акыркы суроо бир болуп, ошо обсервация талаптарын жогорулатуу боюнча кандай чараларды көрүп атасыңар? Эми бул жерде өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө биз мындай эмеге толук даяр болбой калдык, ошондуктан жетишсиз болуп керебеттердин саны, койкалардын, ошондуктан биз бүгүнкү күндө милдеттүү түрдө өзүбүз, мына өзүңүздөр билесиздер, ооруканаларда, жатаканаларда, башка жерлерде ачууга да туура келди. Эми обсервация керектүү койкаларды биз ачып даярдап атабыз. Эми ал жердеги шарттар кандай болсо да максималдуу шарттар жооп бергенге. Башында биз бүгүнкү күндө шартты жасоо кыйынчылыктарды туулду, себеби алар бардыгы мындай ооруканага же ата эмеге мындай ылайыкталган эмес эле. Эгерде ушул мүмкүн болсо ушул суроого да орусча жооп бере коесузбу, түшүнүк көбүрөөк кененирээк түшүнгөндө. Но здесь, понимаете, были действительно замечания и нарекания в плане того, чтобы нет условий, где содержатся для обсервации больные или контактные. Действительно, мы в этом плане многие не приспособлены, многие здания и общежития, значит, гостиницы не приспособлены для, значит, как стационар. В этом плане были случаи, но мы максимально делаем то, что, чтобы приблизить условия, чтобы было, значит, в условиях обсервации, те, которые находились, они чувствовали максимально, значит, как в домашних условиях, как в стационарных условиях. Но мы сегодняшний день постараемся где-то открывать. Вы знаете, что в гостиницах мы открыли обсервацию, значит, многие вот в общежитиях открываются, частные центры представляют свои, значит, помещения для обсервации. В этом плане, значит, работа ведется.